Алар дүз колубуздан келишинче алар дүз атып ушу бакта эми кошуна деле жок. Ушундай эле кызык эми ары бери эле көп чык. Чыгармашка эмеспи? Менин атам ушу мен кичинекей кезиме баштап мен ушу балам ат чаап эме кыл деп жүрчү эле мен ошол ойлогон атамдын оюн даражасын ишке ашырдым. Жаштыктын жыпар гүлүсү айна бир жетти аса эле кумар ойгонгондо айна гүлге